Достор, алдыңарда Range Rover Discovery SE комплектацияда, 20-жылы чыгарылган машина. Carfax тоже легкий, 0 дирхамдан башталып атат, жүргөн пробеги да көрсөтүлгөн эмес. Вложение ушул асты жагынан крыло жасалат, бампер тоже жасайбыз. Фаралары таза экен, ходовойчасын бир каратып коебуз, а так калган жактары жакшы. Повторитель, бесключевой доступ. Ичине келсек, кожаный салон, люк бар, раздельный панорамный люк. Сиденьялардын абалы жакшы, мультируль, патрульный выписка бар, чоң монитор, режим езды, антизанос, электрический ручник тоже бар. Ичинен бирде airbag иштеген эмес, достор. Историясына келе турган болсок, ушул ВИН номер боюнча текшерсек болот. Машинанын арт жактарын көрсөтөйлү. Арты тоже мына ушундай, достор. Бул жакта обшивкасы турат, өзүнүн ордуна катырабыз. 58-лот номерде чыгып атат Range Rover Discovery SE комплектациясы менен, 20-жылкы.